Мен бала чагым алыскы Кызылкур айылында өттү. Бул Базар Курган районуна караштуу 6 айлыгынан тартып чоң ата чоң энемдин колунда чоңойдум. Мен ошо айылда чоңойгондуктан ушул жылкы баласына, тоого кызыгуум өзгөчө. Кадимки кыргыз жарандай эле жашоо турмушка ээбиз. 4 кыздын атасымын. Турмушта мүмкүнчүлүккө жараша бала бакырага тарбия бергенге аракет кылган атамын деп эсептейм. Токтоо болгонго, жети өлчөп бир кескенге өзүмдү өзүмдөй тарбиялап келатам. Саясаттан сырткары менде кандайдыр бир ишкердик чөйрө чарба жок. Кыргыз болгондон кийин мал жандуу келебиз. Ушул төрттүлүк малдан кур эмеспиз. Башка андай бизнес менде жок. Мектепте окуп жүргөн кезден эле ушул саясатка кызыгуум бар болчу. 2010-жылы 35 жашымда алгачкы жолу жогорку кеңешке аттанып парламентке келдим. Көптөгөн мыйзамдар жазылды, ой пикирлер айтылды, коалициялар тарап атты, урап атты, кайра куралып атты. Коалициялык түшүнүк, фракциялык чечимдер деген жаңы мындай түшүнүктөр менен биз жашап келдик. Депутат болуп бир топ мыйзамдар жараттым. Сот чөтүнө лайларды көчүрүшөт. Саясий мыйзамдар эмес, чарбалык жана экономикалык мыйзамдарга басым жасадым. Негизги маселенин бири катары 2 жолу Улуу жана Кичи Памирге барып келдим. Өзүм ошол экспедицияны жетектеп, жеринде барып көрүп, ушу бордоштор менен пикир алышып, жашоо турмушун көрүп, эмнеге жетиштим дегенде, мамлекеттин көңүлүн ошол жака буралдым. Бүгүн ошол Улуу жана Кичи Памирден үй бүлөлөрдү алып келип, социалдык камкордук болуп атат. Биздин өлкөдө 3 негизги потенциал бар экономиканын локомотиви. Бул айыл чарба биринчи кезекте. Экинчи тоо кен, үчүнчү энергетика. Биз популисттик кылып, монча миң жумуш орун кылабыз, башка кылабыз деп айткандан биз алыспыз. Биз ушул 3 тармак боюнча конкреттүү өзүбүздүн сунуштарыбыз бар. Программанын ишке ашышына мен ишенем. Себеби биз кандай бир асмандан ала турган маселени жазган жокпуз. Биз реалдуу бүгүнкү турмуштагы, чарбадагы экономикадан маселени айттык. Мекеним Кыргызстан сөзү бул идеология. Биз кандайдыр бир популисттик чакырыктардан алыс болойлу. Реалдуу ишке аша турган программаларды сунуш кылайлы элге деген ойдобуз. Ошондуктан төрага катары менде жоопкерчилик абдан чоң.